Катышуучулары, мынакей, чалкыган Чаткал жеринде Талас облусунун Бакай ата, Манас, Кара Бура эли жайлоого чыгат. Бүгүнкү күндө статистикага токтоп кетсек, 120 000 кой, 2,5 миңдей жылкы, ошондой эле миңден ашык бодо мал ушул жерге жайылып, элге, жерге ошо азык түлүк жагынан камсыз берет. Ушул жерде Чаткал элине, ушундай кең пейил элге, ушул 1000 жылдык кошуна болуп, эки ушул областтын ортосундагы ынтымакты бекемдеп келген үчүн ушул жерде катышып аткан ак сакалдуу аксакалдарыбызга, ушундай ынтымакты сактап келген биздин жалпы жарандарыбызга ыраазычылык билдирип, кыргыз эли бир ууч элбиз, сен мен дегенден алыс болуп, биз бир, баарыбыз бир багытта иш алып барып, ушу кыргыз жерибизди, кыргыз мамлекетибизди өнүккөн, келечеги кең мамлекетке айландырууга жалпы салым кошолу. Урматтуу Алтынбек мырза, сиздин